Көкбөрү кыргыз элинин ат үстүндө ойнолуучу спорт оюндарынын бири. Жана ошондой эле бүгүнкү күндө кеңири тараган оюн. Көкбөрү тегиз жер ойнолот. Оюнга 10-15 жаштагы уул балдар кунан менен катышат. Оюнчулардын саны чектесиз. Оюнчулар өздөрүнүн оюнга калыс шайлашып, калыста эчкинин чылгы териси болот. Ал көкбөрү деп аталат. Дегеле көкбөрү деген терминин келип чыгышы илгерки күчкө толуп турган жигиттер кадимки эле бөрүнү чаап алып, талашып тартышып ойношкондогу менен байланышкан. Ал эми азыркы мезгилде бул оюн шартка ылайыкташтырып, бир топ өзгөрүүлөргө ээ болду. Эгер көкбөрүгө 17 жаштан өткөн карулуу жигиттер катышса, башы кесилген улак. Айрым учурда топок да тартылат. Көкбөрүгө тартылуучу жер Мара белгиленет. Калыс оюнчуларды шамдак айлыгына, чабандестигине жараша барабарсанда эки жаатка бөлөт. Ал атчан келип, колундагы көкбөрүнү оюнчулардын ортосуна таштайт. Оюнчулар ат менен жоголошуп келип, алардын ичинен мыкты чабандеси көкбөрүнү эңип алуусу керек. Ал көкбөрүнө ыңгайы келсе өнөктөштөрүнө берүүгө, аягында Марага тайказанга таштоого, ал эми атандаштары көкбөрүнө андап жулуп алып, өздөрүнүн маарасына таштоого аракеттенишет. Оюндун жүрүшүндө кайсы жаат көкбөрүн маарага таштаса, ошол жаатка бир упайдан берилип турат.